Assalamu алейкум достор. Жаңы сунушталып жаткан 2050 жылга чейинки Бишкек шаарынын ген планы боюнча жаңы жолдор тууралуу 3-чү чыгарылыш достор. Буга чейин 2 чыгарылыш чыгарганбыз, эми 3-чүсү. Бүгүн да бир 2 жол тууралуу айтып берем достор. Мына сары жолду көрдүңүздөр достор. Ушул жол азыркы учурда жок. Ушул жол азыркы ген планда пайда болуп тур да. Бул кайсы жол десеңиздер, бул жол достор эмени билебиз, азыркы жаңы курулуп аткан Бишкек арена стадионунун жанында магистраль менен күнбатышты көздөй баргандагы кольцойду билебиз. Ушул кольцой менен түз түшкөндөгү көчө бул Барпы Алыкулов деген көчө да. Оң жагы ак өргө, сол жагы ак ордо болуп калат. Барып туруп Киркамстромдон түшөт, Киркамстромдон түшүп мындан Денсиапинага кошулат достор. Ушул жерде мындай жол бар экен, бирок ушул жолду улашыптыр да достор, до конца чыгарып, мындайынан кетип бул жол барып БЧКдан өтөт экен дагы, анан барып туруп азыркы объездной, ылдыйкы объездной көчө барбы, ошого барып кошулат экен да. Өзү жолдун изи бар экен. Ошо жолдун изи менен алып барып кошот экен. Башкача айтканда, Ош базардын күн батыш тарабынан өтөт экен да. Муну азыр бир сыйра сиздерге эмеден көрсөтүп коеюн, ген пландан. Так, достор, мынакей ген план. Мына ушул көчө тууралуу сөз болуп атат. Көрдүңүздөр, ген планда ушул көчө бар. Анан мынакей Денсиапина жакта, мына караңыздар, бул көчө, мына сары болуп турган жер, бул үйлөр да, частный сектор. Бул жол частный секторду аралап үстүнөн өтүп баратат да. Башкача айтканда, анча-мынча үйлөр, көпчүлүк үйлөр, анча-мынча эмес, көп эле үйлөр бул жерде да курмандыкка чалынат окшойт. Ген план боюнча бар экен да бул жолчу. Анан меники бул прям ушул үйлөрдүн үстүнөн өтөт деген сөз эмес достор. Примерно болушунча аракет кылдым, колдон келишинче туура чыгаргангачы, кайсы жерден примерно өтөт ориентация мененчи. Бирок примерно ушул үйлөрдө достор, ушул үйлөрдүн үстүнөн өтүп кетет экен да. Анан мен оюмча достор, азыр жана снос эрасы деген бизде болду. Буга чейин бир аз снос, көп незаконный сностор да болду. Мамлекет эч кимге карабастан снос кылган учурлар да болду, бирок азыр ошол нерсе токтоду окшойт. Бир аз мыйзам эмесине баратабыз, Кудай буйруса. Анан мен оюмча компенсация кылып эле берсе керек мамлекет, эгер ушул жолдорду ишке ашырып калса. Эми бул жолдун пайдасы эмне болот достор? Караңыздар, пайдасы, сиз мисалы селекция Агордо өйдө жакта, арена жакта жашап, аэропортко баргыңыз келсе, анда сиз түз эле Алыкулов көчөсү менен түшүп кетет экенсиз ошондочу. Түз эле Алыкулов көчөсү менен түшүп, анан Северный объездной менен анан Манаска кетип каласыз да. Киркамстром, Кызыл Аскер, Алато дегендерге обязательно биз Фучкага чыгып, анан Фучка көчөсүнө чыгып туруп, анан Фучка менен аэропортко түшчү элек да. Эми ушул көчө Фучканы разгрузка кылат экен да. Бул көчө ачылса, шаарыбыздын батыш тарабынын көпчүлүк бөлүгү ушул жол менен да аэропорт жака кетсе болот экен. Же көлгө баратсаңыз, ушул жол менен ылдый Северный объезднойго түшөсүз дагы кеттиңиз да. Обязательно Фучка билесиздер, аябай эме, тыгын аябай күчтүү Фучкада. Эми ошол тыгындардын азайышына Кудай буйруса себепкер боло турган көчө болот экен. Бул биринчи көчө. Экинчи көчө мынагы көк менен кольцевой сыяктууну көрдүңүздөр, Ушул көчө дагы бар экен да. Ген планда буну азыр көрсөтсөм аябай узун көчө экен. Негизи мынакей, бул көчө көпчүлүк бөлүгү бар. Мына жерде мисалы Арча Бешикте Мүрзө бар го. Мүрзөнүн түбүндө жол бар да, ошол жол менен кетип туруп, Кашкабаш менен барып туруп, анан могу жерде ушул жери жок экен, бирок ген планда ушул жерин кошкон. Азыр ген пландан көрсөтүп кетейин сиздерге. Көрдүңүздөрбү? Но жолду көрдүңүздөр да, ушул жол жок болчу, ушул жол пайда болуп атат да. Анан Ак Ордо 3 болуш керек, Ак Ордо 2 экен, Ак Ордо 2-нин ортосу менен мындай бир көчө бар экен. Ушул көчө менен барып туруп, берде да анча-мынча участкалардан өтөт экен тебелеп. Барып туруп, анан ошол жол кольцевой болуп чыгып кетет экен да.
бул жагында принципе көчөлөр бар экен, ушул көчөлөр менен эле кетип барат экен. Жана профсоюзный көчөдөгү мүрзө бар го, ошол мүрзөнүн жаны менен өтөткөн дагы бул көчө барып анан негизи барып туруп Ош базарга келет экен да. Мына Ош базар, пригородный ылдый менен барып мына пойлалардан мындайынан өтөт экен бул жол. Так, ылдыйкы районду чын айтсам жакшы билбейм. Ушул жактардан да өтөт экен, бул жерде жолдор бар экен негизи, бирок аябай узкий жол экен, могу жолдордон кантип өткөрүшөт билбейм. Анан могу жерде бир аз көрсөтөм. Могу жерде аябай жакшы карадым да, кайра карадым да. Могу көрдүңүздөр да, бычканын үстү менен өтүптүр дагы, анча-мынча үйлөрдүн үстүнөн өтүп калат экен да. Мына Каргачевая роща. Ушул жерди көрсөтүп коеюн генпландан сиздерге азыр. Бул каяктан ойлоп таап атат дегеңиздер, бул нерсе генпланда турат. Так, мына жашыл болуп турган Каргачевая роща достор, бычканын үстүндө мына могу жер серый менен белгиленип атат. Ушул жердин ылдый менен мынакей прям каналдын өйдө жагы менен өтүп атат да. Могу жер өтүп барып, анан бул көчө азыркы мындайынан өтөт экен. Ушул көчө жок экен негизи, ушул көчө пайда болот экен да, барып туруп. Мына Чолпонатинка, Калинина деп коет беле, биримдик кут. Биздин ойго түшүп кеткен көчө барбы, Лебединовкада, ошол көчөгө келип туруп кошулат экен да. Бул көчө барып туруп түп-түз барып туруп Чолпонатинка болот экен дагы. Чолпонатинка болуп барып туруп үстүдө почти Кокжар, Горный ветерок, совхоз Лото, Южный магистралга чейин келип кошулат экен достор. Үчүнчү бөлүк ушул достор. Эми мындан кийин дагы жаңы жолдор пайда болсо достор айтып турам, өзүм көрүп, ага кичине убакыт керек болуп атат, изилдеп карап чыккангачы. Анан достор, азыр YouTube каналды белгилейм, бул жерден ссылкадан, описанияда ссылка бар YouTube каналга. Ошол жака да катталыңыздар, YouTube канал жаңы ачылды. Эми ошол YouTube каналдан сиздер ошол жака көбүрөөк ошол генплан тууралуу, райондор тууралуу, жолдор тууралуу бул Instagram каналда эң олуттууларын эле көрсөтпөсөм, а так көбүрөөк тиги каналга киргизебиз, Кудай буйрса. Ошол каналга катталыңыздар жана ошол каналдан карап туруңуздар жаңы чыгарылыштарды.